Достор, урматтуу, кутмандуу кушак кечиңиздер менен биздин бүгүнкү күндүн себепкерлери болгон жалпы айымдар, аял заты дүйнөнү сулуулук сактап турат деген жакшынакай тилектер менен мына Кара Суу шаарыбызда дагы бир «Эл стиль» аттуу жакшынакай салонубуз ачылышында турабыз. Албетте, бүгүнкү кечебизге баарыңыздар куш келипсиздер деп койгон, уруксат этиңиздер, кол чаап коюңуздар. Рахмат, бар болуңуздар, аман болуңуздар. Бизде бир канча сертификаттарыбыз бар. Мүмкүн болсо, ошолорду дагы даярдап турсаңыздар болот. Азыр мүмкүн болсо, биз кыска нуска конкурстарды, бир аз логикалык суроолорду беребиз, ошолорго жооп бергенге даяр туруңуздар. Сиздерге бир жагымдуу, сонун чыгарма жаңыртат биздин Жайна деген сулуубуз, сонун чыгарма менен баштап берет. Бир кол чаап коюңуздар, келиңиздер. Чоң рахмат, Канке эже. Бүгүнкү салонуңуздун ачылышы менен куттуктайм дагы бир жолу. Азыр келиңиздер, мындай кылабыз: мен ырдайм, сиздер колдоп коштоп, бийлеп, шаңдуу болуп турасыздар. Ким жакшы ырдап бийлесе, мен сулуулук салон «Эл стиль» атынан сиздерге сертификат, приз ыйгарам. Келиштикпи? Анда эмесе кеттик. Кана, кеттик! Сертификаттарды беребиз. Жайдак күн мезгилинде, адыр ото бетинде, сан гүлдөн тандап өскөн жайдары селкесинде, өзүмдү сага берем. Өмүрдүн көлүн тереңдеп, сүйлөшкөн күндөр, турмуштун сырын тереңде, агарып таңдар аткан, суюлуп жылдыз баткан, калды го пикирибизде кыйышпай көз караштан. Артыңды ойлоп танда, көңүлүм сенде дайыма. Азыркы шайыр жаштар өзүңдөй болсун дайыма. Жайдын бир мезгилинде, адырлуу тоо бетинде, сан гүлдөн тандап өскөн жайдары селкесинде, өзүмдү сага берем деп, өмүрдүн гүлүн тереңдеп, сүйлөшкөн күндөр эсте, турмуштун сырын тереңдеп. Сертификат. Кана эмесе кеттик. Агарып таңдар аткан, суюлуп жылдыз баткан, калды го бекер эсте, кыйышпай көз караштан. Артыңды ойлоп танда, көңүлүм сенде дайыма. Азыркы шайыр жаштар өзүңдөй болсун дайыма. Жайдын бир мезгилинде, адыр бетинде, сан гүлдөн тандап өскөн жайдары селкесинде, өзүмдү сага берем деп, өмүрдүн гүлүн тереңдеп, сүйлөшкөн күндөр эсте, турмуштун сырын тереңдеп. Жайдын бир мезгилинде, адырлуу тоо бетинде, сан гүлдөн тандап өскөн жайдары селкесинде, өзүмдү сага берем деп, өмүрдүн гүлүн тереңдеп, сүйлөшкөн күндөр эсте, турмуштун сырын тереңдеп. Бийлеңиздер, жакшы, жакшы бийлеңиздер, приз. Жайдын бир мезгилинде, адырлуу тоо бетинде, сан гүлдөн тандап өскөн жайдары селкесинде, өзүмдү сага берем деп, өмүрдүн гүлүн тереңдеп, сүйлөшкөн күндөр эсте, турмуштун сырын тереңдеп. Ай, рахмат, Жайнага кол чаап коюңуздар. Жайна, бар бол. Мыналар банктан чыгып эле бийлеп кетишти го, мына сулуулар. Бар болуңуздар, аман болуңуздар. Мындай кылабыз эми, келиңиздер, мүмкүн болсо, мен бир аз болсо дагы сиздерге айтып өтөйүн, ошолорго дагы приздерди даярдап турабыз. Биздин эң бою узун айым барбы ушул жерден, эң бою узун? Эми бут кийим кийип келсе деле боло берет, кандай болсо деле мындай бир чыгып эле теңешесиздер да мындай. Оля, О, чык. Мына бар экен бирөө банктан. Чыгып бергиле, мындай теңешесиздер да. Мына кыз окшойт, а? Мына табияттан дегендей. Немеси деле, бут кийими деле кичүү экен, мына өзү окшойт. Жок, желкени теңештирбегиле. Кээ бирки кыздардын мойну узун болушу мүмкүн, чапчаак болуп, башы узун болушу мүмкүн. Мынандай прическасы менен чачы узун болушу мүмкүн, туурабы? Мына. Оо. Мына чекедегин бияка жөнөтөлүчү. Кызы менен кошулуп алыптыр да бул эжебиз, кана. Кана, кана, тургулачы экөөңүздөр. Жо, мынаны түшүрүп туруңчу, бул 6 жашар кызды көтөрүп алыпсыз го. Желкеси. Вот, мына кыз. Экинчи. Жок, экөө тең экен, экөө. Сиз баш кийимди алып көрбөйсүзбү? Эми көрөлү бир, а. Үчөөнү берейли, а, үчөөнү, а? Нормально экен үчөө. Во. Кол чаап коюңуздар келиңиздер, үчөөнү. Ана. Алыңыздар бирден бирден. Ошолорго болду. Кана, мына үчөөнү бериңиз, үчөөнү. Рахмат, урматтууларым, келиңиздер, ушул биздин салонубуздун ачылышына дагы бир сулуу абишебиз келип отурган учуру биздин Кара Суу шаарыбыздын, Кара Суу районубуздун акиминин орун басары Айжан Мамаевна эжекебизге бир кол чаап койсоңуздар, келиңиздер, мына атайын. Урматтуу Кара Суу шаарынын тургундары жана коноктору, бүгүн жакшы күн. Мына жалаң айымдар келиптир, себеби дегенде сулуулукту айымдар сактайт, дүйнөнү айымдар сактап турат дегендей. Анан канекей, ишкана, ушул бизнес жасаган борборуңар, ушу сулуулук салонуңар кут болсун. Анткени президентибизден баштап ушу ишкерликти, айымдардын ишкерлигин колдоп аткан учуру. Азаматсың, жок дегенде мына 10 жумуш орду менен камсыз кылып, салыкты төгүп, мамлекетке светиңи төлөп дегендей, баардык тарифтерге ылайык мамлекетке дагы пайда келтирип аткан учуруңар. Рахмат, биздин айымдарыбыз дайыма сулуу болсун, дүйнөдө тынчтык болсун дегендей. Канекей, ишиңе ийгиликтерди каалайм, жамаатың менен тынч бол. Анан биз дагы куруп келбей, бир аз белектер менен келдик эле, жеп койсоң сыйлыктар. Ыраазычылык кат Кара Суу районунун социалдык экономикалык жактан өнүгүшүнө, ишкердик чөйрөдөгү активдүү ишмердүүлүгү жана калкты жумуш орундары менен камсыздоого кошуп жаткан салымы үчүн Камилова Каныкей Саадановна сыйланат. Кара Суу районунун мамлекеттик администрациясы ыраазычылык билдирет дейт. Канат Табалиев Хасанович агайыбыздан мына бир кол чаап койсоңуздар, келиңиздер. Куттуктап, бетинен өбүп койбойсузбу эми, кызыңыздай эле го. Ана, о. Анан менин келиним дагы ушул салондо иштейт. Келинимди да чакырып коеюн, бир тууган келиним, кичинекей колундагы мага чай кылып берген. Мира. Келиниңиз сизди тааныбайт окшойт, жокпу? Кана, Мира, Мира, келе кой, Мира, келе кой. А, вот. Муа, муа, муа. Эми келин бир аз тартынат да кайненеденчи. Ушу сизди көрүп эле качып кеткен окшойт. Салонго түшүп. Айжан Мамаевнага кол чаап койсоңуздар бир, келиңиздер. Рахмат, убакыт бөлүп келгениңиз үчүн чоң рахмат. Бар болуңуздар, аман болуңуздар дейли. Эми ачылышын кылалычы, мүмкүн болсо, ошол каалоо тилек сөз кезегине мен ошол Каныкейдин апакеси, мынакей Айшенебиз отурат. Кана, Айшене, келиңиз. Кана, келиңиз. Келиңиз. Келиңиздер, ошол эрезеге жеткирип чоңойткон жерде биздин Ыстал деген агабыздын, мына Каныкейдин ана атасы, Айштайым бар экен мына жакта. Во, бар болуңуздар, бар болуңуздар. Жок, эми келиң эми, келе бериң, келе бериң. Бир кол чаап койсоңуздар, мына аталар бир аз тартынат. Келиңиз. Куш келипсиздер, кана. Келиңиздер. Сөз кезеги сиздерде болсун, кана. Каныкей бүгүнкү ушу сулуулук салонун ачканы куттуу болсун. Өмүрүң узак узак болсун, бала чакаларың баары тынч болсун, эмне тилеген максатыңа жет. Ошондой эле эл журтубуз аман болсун, асманыбыз ачык болсун. Ушу салонуң дайым элге кызмат кылып, жакшы жакшы немелерди кыла берсин. Майы. Урматтуу ушу бүгүнкү кызыбыз Каникейдин «Эл стиль» салонунун ачылышына куш келипсиздер, меймандар. Ушу баардыгыңыздарга ушу жаңы жылдын алдында баардыгыңарга чың ден соолук, узак өмүр, бак таалай каалайбыз. Ошонун катарында кызым Каникей, күйөө балам Төрө, ушу иштеген, баштаган ишиңер ийгиликтүү болсун. Ушу жаңы жыл силерге ушундай жакшы жылкы жыл экен. Жылкы жылында ушу жылкынын күч кубатындай силерге күч кубат берсин, ден соолук берсин. Каникейдин бирге иштегендери менен дайыма ушундай элдин алдында жаркырап жайнап, күч кубаттуу аял затын сулуулап жүрө беришсин. Баардыгына бакты таалай, ийгилик каалайбыз. Майла, көңүлдүү күнүңөр менен бүгүн да баардыгыңар куш келипсиңер ушу Каникей сиңдимдин салонуна. Ошо жеңем айтты, баардык сөздөрүнө кошулам. Ар дайым сулуу болуп жүрө бергиле. Кутман күн, Каныкей! Мына эркинден эрктүү, күчтүү, сулуу айымы Каныкей кызыбыз бүгүн «Эл стиль» деп салон ачып, сулуулук салонун ачып, элге сулуулук тартуулап, аялдардын назик жүрөгүн, маанайын көтөрүп, жашартып жүрөсүң. Сага дайым ишиңде ийгилик болсун, ачкан ишканаң ак жолтой болсун, издүү куттуу, майлуу сүттүү болсун, тапканыңдын берекесин берсин. Дайым эл кызматында жүрө бергиле, жамаатыңар менен тынч болгула. Менин дагы келиним ушул жерде иштейт. Ийгилик каалайм Жаңылайга. Ошо дайым коллективиңер менен бирге болуп, ынтымак болуп, ишиңер жүрүшө берсин. Белектерибизди биз ичкенде тартуулап коюппуз. Ак жол силерге! Рахмат, рахмат, бар болуңуздар, аман болуңуздар. Ана бар болуң, күндө силер тапшырып коебуз гана, келиңиздер. Көрө албастык кылбай, бир кол чаап турбайлыбы мындай. Келиңиздер. Төрө мырза, кайда жүрөсүң, Төрө мырза? Төрө келди. Каныкейдин жолдошу, келе кой, келе кой, уялбай эле коюңуз эми. Мырзалар, ушунда бир аз тартынчак болобуз. Мына келиңиздер, келиңиздер, мынакей бир кол чаап койсоңуздар. Келиңиздер, урматтууларым. Төрөгелди айтып атат, мен ошол Каныкей сүйлөсө кошулам дейт. Каныкейдин өзүнө сөз береличи эми. Бүгүнкү күнүн себепкери болгон, мына сулуулук салондун ээси болгон. Ушундай сулуулук салону качан ачылган? Сертификат бар бизге, айтыңыздар, ким билет? Бул жака чыгып айтыңыздар, мындай кол көтөрүп. Кайсы жылы ачылган? Негизи «Эл стиль» салону көчүрүлдү да бул жака. Базардын ичинде болгон, могул жерде болду, могул жерде болду. Дагы эми Ошто болгон, ХБКда, Бренд Микстин жанында. Ооба, мен да барчумун ал жерге. Каныкей классташым да эстеп кеттим. Бирок ошолорду эсептегенде, кайсы жылы ачылган, ким билет? Кол көтөрүңүздөр, кол көтөрүңүздөр. А, ооба, келиң, келиң, бир кол чаап коюңуздар. Сертификат беребиз, сертификат. Кол чаап коюңуздар. Мына 2019 ачылган. Буюрса, анда сөз кезеги, калпакты кийгизип коюңуз мына Төрөгелди мырзага. Биздин ажарлуу сулуу айымыбыз, мына Каныкейдин өзүнө микрофон кезегин сунайын. Бир аз сиздер менен амандашсын. Бир дүркөтө колду чаап койсок болот, келиңиздер. Саламатсыздарбы! Бүгүнкү биздин ачылышыбызга келгениңиздерге чоң рахмат, бизди сыйлап келип бергениңиздерге. Дагы эмне демекчимин? Куш келипсиңер. Азыр баарыбыз ушул жерде болобуз. Азыр дагы фуршет болот, ичкериде фуршет даярдап койгонбуз, кетпей туруңуздар. Музыкалуу немеле, тыныгуулар болот, сертификаттар ойнотулат. Келгениңиздерге чоң рахмат. Ай, рахмат, рахмат, бар болуңуздар. Биздин сулууларды көрдүңүздөр, а, биздин сулууларды. Бар болуңуздар, аман болуңуздар. Мен мындай кылайын, эң чачы узун айымга сертификат беребиз. Ким чачын жайып чыксын бияка. От души чыксын, чын. Тартынбастан, уялбастан айымдар. Башка нерсе? Же эми, Роза айым, сиз оронуп алсаңыз эле болду эми, чачты жайыштан зеригип. Чачы узун чыга берсин мияка тартынбай. О, кана, артты караңызчы. О, пока нормально. Ушудан узуну ишенген болсо, чыксын өзүнө. Мына бир карап коюң, артты карап коюңуз. Ушудан узундардан өздөрүнө ишенген болсо, чыксын. Аялдар. Өрүлгөн боло берет, өрүлгөн. Узун болсо болду. Көрсөтө бериң, эже, боло берет, өрүлсө деле. Зерикпей чече бериң, эже. Ичкериге кирип оронуп алабыз кайра. Чын. Кана, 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 бериңиз сертификат. Бир кол чаап коюңуздар мына. Даяр болуп келгендер. Рахмат. Рахмат. Муа, муа. Так, эң чачы узун айымга болсо, эң чачы узун айымга берилди, эми эң тили узун айымга да болот. Жок, мына кылабыз. Күйөөсүнүн башын жегендерге деле боло берет мындай. Күйөөсүнүн мээсин жегендерге деле мындай. Мен деп эле чыга бериңиздер, сертификат бекер таркатылат. Анан сертификатты айтып коелу, 10-январдан 20-январга чейин келесиздер буюрса. 10-январдан 20-январга чейин. Анан ага чейин кабыл албайбыз, 20-январдан нары кабыл албайбыз. Ошол убакытта келиш керек да. Салондун ачылышы болуп атат, эжеке. Салондун ачылышы болуп атат. Ооба, мына салондун ачылышы болуп атат. Бесплатный жерге бир музыка бийлеп берсеңиз, 30 секунд беребиз, эже, мына. Кичине кыймылдайсыз, болду мындай. Эң сонун болот. Так, дүйнөдөгү эң табигый косметика бул эмне? Мындай кол көтөрүп айтсын. Айран жок, туура эмес. Табигый косметика. Дүйнөдөгү эң табигый косметика. Айтыңыз. Өзүңдүн жараткан кыздыр, аялдыр сулуулугу. Жакшы жооп, бирок туура эмес. Биз эми макияж, ооба, түшүнүп атабыз. Ооба, түрлүү. А? Ооба, ким айтты? Ана, сертификат бергиле, суу. Мына, кол чаап коюңуздар, мына суу. Суу. Эмне болсо дагы сууну колдонобуз, сөзсүз түрдө суу эмне болсо дагы сууну колдонобуз. Анан биздин ушул эл стилинин жетекчиси ушу Каныкейдин стажы канча жыл? Ким билет? Жок. Канча жыл, ким билет? Канча жыл? 16 жыл. О! 17 жылдан бери, ушу 16 жылдан бери көзөмөлдөп жүргөнсүз да, мына. А, болду, бир сертификат беребиз, энем өз сертификатты элге берет мына. Бир сертификат бериң мына. Мына 30% сертификат. Өзүңүз бул жерден бериң эми бирөөгө. Өзүңүз карап бериң да. Оля барбы? Бул алды го. Кимиңиз болот бул? А, келиниңизби? Ий, бүгүн келиниңиз болуп кетет экен да. Болду, болду, эң сонун. Эми ушул жерден эле ушул өзүнүн апасынан Каныкей сизди көбүрөөк жакшы көрөт. Себеби кыз бала турмушка чыккандан кийин ошол ата энени ыраазы кылыш керек дейт мынакей. Өзүнүн апасы экинчи апасы болуп калат мындай. Биринчиси сиз болосуз. Ушул Каныкейдин мына сүйүктүү кайненесинин апакесине бир кол чаап койсоңуздар, микрофон кезегин берейин. Бүгүн ушу Каныкейлердин жамаатынын ачылышында отурабыз. Кудай ушу дайыма жүздөрү жарык болсун. Коллективи менен ырыс ынтымактуу болсун. Үй бүлөлөрү менен ырыс ынтымактуу болсун. Балдарын, кыздарын чоңойтуп, үлгүлүү үй бүлөгө жетишсин. Жакшы күндөрдү көрсүн. Иши жакшы болсун, үй бүлөсү жакшы болсун. Ата энеси, кайын журту баары менен жакшы болсо, бул эң жакшы. Рахмат, ден соолуктары болсун. Рахмат, энеке, рахмат, бар болуңуз, аман болуңуз, мынакей. Көп жашаңыз, во. Ана. Ата-ачууларын алып келиптир, мынакей. Биздин мына Финка банктын дагы ушул филиалында жайгашып турган учурубуз биз. Финка банктан дагы куттуктап келген абжелерибиз бар экен. Финка банктын атынан 1 миллион кредит. Саламатсыздарбы? Каныкей, бүгүнкү сулуулук салонунун ачылышы менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Кудай кошкон кошуна болот дейт, мындайча айтканда, кошуна болуп калдык. Ар дайым ынтымагыбыз үзүлбөсүн. Кичинекей белегибизди кабыл алып кой. 1 миллион кредит. Эже, кур кетпеңиз эми, мына сертификаттан бирөөнү ала кетиңиз эми, мына. 10унан баштап 20-январга чейин келе бересиз, а, эже, а? Рахмат. Дагы бир сулуулук салонунда эң көп кайсы кызмат көрсөтүлөт? Сертификатыбыз бар. О, ким айтты? Ким айтты? Мына макияж дейт, мынакей, эң туура. Макияж. Макияж күндө колдонуш керек, кыздар. Сөзсүз сулуулук салонунда, үйдө деле сулуулук салону, бул жака деле сөзсүз жасаныш керек, беттерин ачыш керек. Анан үйгө барып күйөөсүнө мынандай химикатты өптүртүп, ону оорутуп коюш керек анан. Чын ошондой болот да. Рахмат. Так, дагы кийинки биздин сурообуз. Легенда менен мифтин айырмасы эмнеде? Легенда менен мифтин айырмасы эмнеде? Легенда менен мифтин айырмасы эмнеде? Миф — это чындыкка дал келбеген нерсе, а легенда бул илгери болуп келген нерсе да. Атыңыз ким? Жазгүл эжебизге кол чабуулар, туура эмес. Эже, легенда деген суу бар, миф деген айна бар, эже. Бирок эжебизге сертификат, мынакей. Бир кол чаап коюңуздар, мына кол чаап коюңуздар. Сиз реалдысын айттыңыз, эң туура айттыңыз бирок. Туурабы, легенда деген суу бар, миф деген айна бар. Так. Кош бойлуу аялдарга приз бар, кош бойлуу аялдарга. Жок, тартынбай чыгыңыздар. Төртөө болсо төртөөнү беребиз. Чыга бериңиздер. Чык, чык, мына кызыл жол, сиз жаман көп нерсе билет окшойсуз, а, эже? Чык, чык деп же жанында жүрдүңүз беле? А, жанында жүрөсүзбү? Кимисиңиз? Жеңем. А, жеңеңиз ба, болду. Мындайраак турсаңыз, энелердин астына туруп алыпсыз го. Ага. Канча айлык? 4. 4, сиздики? 6. О? 5, зор. Дагы барбы, жокпу? Мына бериңиздер, мына бериңиздер, бир кол чаап коюңуздар, келиңиздер мына. О, Айдана, келиңиз, келиңиз. Айдананын кош мою бар экен, алчуну алып алыш керек мына. Сразу Айдананы куттуктатып, кош мойду берип анан. Саламатсыздарбы, жалпы жамаат. Ушундай эле Каныкей эже, сиз менен биз тааныш болуп, эже сиңди болуп жүргөнүбүзгө кыйла жыл болуп кетти. Ушул жаңы баштап жаткан салонуңуз, эми буга чейин эле иштеп жүргөн, бирок жаңыдан ачылышын кылып, аябай сонун жасапсыздар баардыкты. Берекелүү болсун, майлуу сүттүү болсун дегендей. Ушул салонуңуз мындан дагы чоң болсун. Ишиңизге ийгилик, эже, үй бүлөлүк бакыт, балдарыңыздын бактын көрүңүз, мына апаңыз, кайненеңиздин урматтап сыйлап жүрө бериңиз. Сизге чоң ыраазычылык билдирем, ошондой эле жалпы жамааттын атынан дагы сизге баардык жакшылыктарды каалайбыз. Мен ушу демемди алып койсоңуздар. Кол чаап коюңуздар, кол чаап коюңуздар. Ай, рахмат, бар болуңуздар. Азыр мындай кылабыз, урматтууларым. Биздин Бексултан деген бир таланттуу ырчы мырзабыз бар. Бека, келе койчу бир. Бексултан Алимбеков деген мынакей Турцияны багындырып келген, Бишкекти багындырып келген. Мына илими, билими десе, ушу ырчы болом деп 12 жыл окуду окшойт. Мен 14 жыл окуп, төрт диплом алдым, болду. 12 жыл окуп, бир диплом алдым. Бирок молодец, мына бир кесиптин ээси бол дейт да. Ошон үчүн мына Бексултан бир сонун чыгарма аткарып берет, анан официалдуу түрдө ачылыш кылабыз, а, буюрса. Бүгүнкү майрам кут болсун! Эми жанагы кара суулуктар дайыма, негизи айымдар сулуу келишет. Эми ого бетер дагы салондор ачылып, буюрса да, сулуулугуңуздарга сулуулук кошула берсин. Анан бүгүнкү мына ушул салонду куттуктап, ушул Сталбек акебиздин карындашы экен, куттуктап келип калдым. Жакшынакай күндөрүбүз көп болсун. Ошол просто эме, мени капа кылганы жезделерибиздин чөнтөгү жукарат экен. Андыктан жакшынакай чыгарманы кабыл алыңыздар. Келиңиздер, бир ырдайбыз анда. Көрүшкөнчө көздөрүңдөн чагылган нурларынан курган кайран көпүрөм, бекемине күмөн санап жаңылгам, өтүмү жок болгонуна өкүнөм. Кимге барып күйүтүмдү, кимге барып өтүнөм? Ай, ой, кимге барып күйүтүмдү, кимге барып күнү түнү, кимге барып өтүнөм? Сагынганда бир келерсиң, саргайганда бир келерсиң, ушул салонду эле көргөнү, кара сууну көргөнү. Чоң рахмат. Кол чаап коебуздар Бексултанга, кол чаап коебуздар. Бар бол, Бексултан, аман бол. Рахмат, рахмат, ийгилик каалайбыз. Так, урматтуулар, мен болду, ачылыш кылалы. А мына биздин анча мынча Ждановдон келген сулууларга бербейлиби сертификаттардан? Ждановдон өзүбүздүкүлөргө берели. Мына, Ждановдон ким биринчи келди? Мына, Ждановдонсузбу? Розочка чыгып коеюн, Розочкага да берели. Мына жерде менин жеңем турат, мына, аяшым деле деп коем тигишип. Жомарт менен ака досмун. Мына кыз бар, мына кызыбыз бар. Ушуларга дагы берели, мына өзүбүздүкүлөргө дагы берели, буюрса. Эң алыстан келген Гүлзина эженин акчасы көп болот, акчасына жасанат. Зарина эжеге берсек болот экен. Зарина эже, келиң, Зарина эже. Абысындарына Каныкей бекер жасайт, сертификат бербейбиз, олар бекер жасайт, чын. Зарина эжеге беребиз. Гүлзина эжеге берсек, Гүлзина эже акчасы көп, онун өзү жасанып алат чын. Абижесине дагы бергиле, мына, абижесине дагы бергиле. И Динара классташыбыз бар экен, келе кой, келе кой. Мына, Динара классташыбыз, Эркайым бар экен. Мына, Эркайым, келгиле, куттуктап келишти. Мына, каалоо тилек айтасыңар, а кош боюңарды кошосуңар, 3000 сомдук кылып, анан силерге 1000 сомдук сертификаттан беребиз. Валейкум ассалам. Саламатсыңарбы, урматтуу коноктор! Каныкей досум, бүгүнкү ачкан салонуң, Каныкей, майлуу сүттүү болсун. Сен өзү өтө кыйын кызсың, досум. Биздин ишенген эң сулуу, эң шустрый, биздин классташтардын душа компаниясы ушул кызыбыз болот. 2019-жылы марттын канчасы эле, 11-мартта наркы салонун дагы сонун кылып ачып алган элек. Азыр буюрса андан дагы сонун кылып, бияка өнүгүп, андан дагы чоң кылып ачыптыр. Буюрса келип турабыз. Ошо мындан дагы чоң ийгиликтерге жет, ден соолугуң болсун, ошо үй бүлөлүк бакыт. Ай, рахмат. А класстан Динара сүйлөдү, кол чаап коюңуздар. Мына, Б класстын кыздары хам сүйлөсүн эми. Райхан, Айгерим, келгиле. Биз бүт классташ болгонбуз, классташ болуп 11ди бүткөнүбүзгө 18 жыл болуптур. 2 жылдан кийин 20 жылдыгыбыз экен. Кандай окшошуп атабыз, билбейм. Келгиле, Айгерим, кел, кел, кел. Саламатсыздарбы, урматтуу коноктор! Досум Каныкей, Айшини бүгүнкү ачылышкан куттуктайбыз. Жалпы классташ кыздардын атынан, баарыбыздын атыбыздан куттуктайбыз. Рахмат, рахмат, кол чаап коюңуздар, келиңиздер. Мына классташтарга сертификат беришти унутпа, Каныкей. Көрүп атасың, гүлдүн өзү эле 1200 сомдон турат. Мына Бегимай келип калыптыр Коңураттан. Бул да классташыбыз. Кызыл көйнөк жарашкан, кызыгы баары карашкан буга. Кызыл көйнөк кийинген, фигурасы билинген деп. Рахмат, бар болуңуздар эми. Албетте, баары тамаша. Сертификат таркатып койгула, сертификат мына. Сертификат өз колдоруң менен таркатып кой, ушу классташтардын баардыгына таркатып кой. Келиң. Саламатсыздарбы? Бүгүнкү ачылышка келген Каныкей сиңдим болот. Иштерине ийгилик. Дайыма ушинтип жадырап жайнап жүрө бер. Эже, сиздердин дагы, жеңем, сиздин дагы ачылышыңыз, бул сиздин дагы ийгилигиңиз. Дайыма жакшылыкта жүрө бериңиздер. Рахмат. Рахмат, бар болуңуз, аман болуңуз. Куттуктайсызбы же кармап тура бересизби? Куттуктаң биротоло. Кана, келиңиздер, эми ачылыш кылабыз буюрса, мүмкүн болсо ленталарды даярдагыла, сулуулар. Ленталарды даярдагыла, жаңылай. Ленталарды эки четке кармап, мына ушул ортодон ачылыш кылабыз буюрса. Айшта, келиңиз, келиңиз, мына ачылышын кылалы мына. Айштаны көрбөй калыпмын, биякта отурат экен. Ачылыш кут болсун, ошол канча бут кирсе ошончо бут кирсин деп бир дүркөтө кол чаап коелу, келиңиздер, урматтууларым, бар болуңуздар. Кана, Карамат Айшени өзүңүз акыркып алып коюңуз, аха. Дагы бирөөнү, аха. Элистил сулуу салону баарыңызга кут болсун, дүркөтө кол чабуулар болсун.